Suzaktağı adam ölümünü şektelip sotu bütpöy jatkan Talay Tabaldiyevtin jakındara sot turgu narazı. 25 fevral Suzak rayonduk sotunun aldına narazıçılı bildirip çıkışkan. Mında sottor akikat çeşim çıkarsın dep talap koyuştu. Alardan aytımında ayıpker degen Tabaldiyevtin günösü joktuğun aytışat. Genelere giyinke sujette söz bolot. Sottor akikat çeşim çıkarmalar. Sottor akikat çeşim çıkarmalar. Sottor akikat çeşim çıkarmalar. Соттор акыйкат чечим чыгаргыла. Мындай кыйкырык менен адам өлүмүнө шектелип жаткан Таалай Табалдиевдин жакындары Сузак райондук сотунун имаратынын алдына чыгышты. Бул жерден акыйкат талап кылып келдик. Биз облу прокуратурага нааразычылыгыбызды билдирип келдик. Сотторго нааразычылыгыбызды билдирип келдик. Канча доказательство, канча фактыларды коюп дагы ушу жерге келген күбөлөр деле жок болсо деп атса деле жок ошого операция этип туруп эле кайтып камаага аракет жасап атышат. Соттор туура эмес чечим чыгарып атат. Биринчисинде да туура эмес чечим чыгарып, мына облу соттон акырында акыйкатка жеттик эле. Азырдан мен билишим боюнча дагы деле баягы иш козголуп, дагы деле баягы заказ аткарылып атат. Облу прокуратурадан давка сотторго жасап атат дегенде эле менде шек пайда болду. Уулу күнөөсүз соттолуп жаткандыгын айткан апасы соттор адилеттүү чечим чыгарсын деп билдирет. Анткени уулу куруу дооматтын негизинде соттолуп жаткандыгын айтат. Биз да биякы шу балам шумер болуп, шу аткасан жүгүрүп жүрөбүз. Он бала недеси мен. Бирок эч акыйкат жок экен, чындык жок экен. Чындык бар, акыйкат бар, эсе жок, акыйкат чындык болбой атат. Ал эле пул бардын иши оң, пулу жоктун иши тоң болуп, кандайдыр оң келип кайта эле мунун түмө болуп кетип атат. Мен урматтуу сот, урматтуу президент ушу актыга чыгарып, чындыкка чыгарып, баламды ушу соттон чыгарып беришиңерди суранам. Бүгүн Таалай Табалдиевдин тарапташтары чогулган. Мында күнөөсүз жаран айыпталып жаткандыгын айтып, нааразычылыгын билдиришти. Акыйкат чечим чыгарылсын деп өлкө башчысына кайрылуу жасалды. Биз эми бул жерде чыкканыбыздын себеби эң эле негизги акыйкатты издеп чыктык. Акыйкат болсо бардык жерде жакшы болот. Биз анга же мунга деп тарткан жерибиз жок. Просто акыйкатты керек болуп атат бул жерде. Биз ушундай мусулман калкбыз, эч кимге эч бир жамандыгыбыз жок адамдар элек. Кандайдыр бир иши бала ушунга попалуу болуп, азыр бизди кыжалаттырыпка салып отурат. Ошол себептен сиздерден суранып кетерим. Жардам бериңиздер. Туура чечим чыгарып бериңиздер, суранамын деп. Урматтуу президент Садыр Жапаров, урматтуу Зулушев генеральный прокурор, биздин ишти мына күбөлөр менин жолдошум жок деп деле айтса деле бурмалап баары бир кайта деле камаганга аракет жасап жатышат. Ошону менин үмүтүм силерде. Мен только силерге ишенем. Мен силерди чыныгы ак жүрөктөн колдодум деп туруп мен ага неме кылгым келбейт. Бирок мунун акыйкат чечимге чыгарганга чыныгы иштеп атканыңарды көрсөтүп кетиңерге мен өтө үмүттөрмүн. Мен силерге ишенем, что силер акыйкатты чечериңерге ишенем. Бул иш 2020 жылдын март айларында Сузак райондук сотуна кабыл алынган. Аталган ишти кароодо соттук отурумдар бир нече себептерден жылдырылып бүтпөй келет. Ал эми 25 февраль 2021 жылы соттук отурумда жактоочу өтүнүч келтирип, облус сотто башка иши каралып жаткандыгына байланыштуу ишти бөлүккө жылдырып өтүнүчү канааттандырылып, ишти короо 4 март 2020 жылы саат 10:00 калтырылган. Бүгүнкү күндө аталган иш кылмыш иши боюнча соттук териштирүүлөр жүрүп жатат. Облу прокуратура силерге ишеним жок. Облу прокуратура силерге ишеним жок. Белгилей кетсек, 2019 жылы Сузак районунда Бактияр Акбаров киши колдуу болуп каза болгон. Анын өлүмүнө 2 адам шектелип, иликтөө иштери жүргүзүлгөн учурда кылмышка шектүү дээлип, 3-жү жарандын да аты аталып. Жыйынтыгында сот иштери 1 жылдан бери түрдүү себептерден улам жылдырылып келинген. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Регион.